Бул үй Сирия кетти деп шектелген Араван районунун 63 жаштагы тургунуна таандык. Азырмында анын кичи уулу жашайт. Анын айтымында апасы мурда компартияда иштеп, кийин райондук социалдык коргоо башкармалыгын 10 жыл башкарган. Ардактуу эс алууга чыккандан кийин динге өзгөчө берилип кеткен. Бир жыл мурун ал кызын 4 жашар небереси менен Түркияга алып кеткен. Алдан бир кичине арыт эле апам, ошо кичине лечение аламын деп Россияга кетти, Москвага. Энди андан ары акама яныга кетти. Азыр ушул эле бир үй бүлөдөн 6 адам Сирияда экени аныкталды. Ал эми үй бүлө башчы Диляран буга чейин экстремисттик уюмдун мүчөсү катары каттоодо турган. Өзүнүн кызын жана небересин алып кетип жатып, үй бүлөсү менен жакын туугандар менен коштошуп, ыраазычылык билдирип кеткендигине маани бербеген туугандары акыркы учурда Сирияда болуп жаткан окуялардан улам алар ошол жака кеткендигин түшүнүшкөн. Азыркы учурда жарандарыбыздын кай жака кетип жатканын аныктоо оңой эмес. Көзөмөлдөө да укугу жок. Юсупов айыл өкмөтүнүн башчысынын орун басарынын айтымында адегенде Каримовдордун үй бүлөсүн Орусияда иштетип жүрөт деп ойлошкон. Бул окшогон үй бүлөлөр да жок эмес. Азыр көпчүлүк адамдар Орусияга иштегени кетип жатпайбы? Алардын чет жака чыккандан кийин эмне жумуш кылаарын билбейт экенсиң. Бизде болжол менен 7-8 адам Сирияда жүрөт деп шектелүүдө. Тартип сакчылары Ош облусу боюнча 30'dan ашуун адам чет өлкөдө согуштук аракеттерге катышып жүргөндүгү аныкталганын билдирет. Серепчилер мындай жолго түшкөндөрдүн көпчүлүгү материалдык байлык деп диний идеяга азгырып жатканын айтышат. Бир гана материалдык кызыкчылык үчүн кетип аткандардын айтышы менин оюмча атайлап аларга ошондой айтылып, маселени жөнөкөйлөштүрүп, бир гана Кыргызстандагы кээ бир адамдардын материалдык кызыкчылык үчүн гана кетип аткандай бир элес калтырып, түпкү негизги маселелерди унуткаруу иш аракети катары байкалат. Чет жак азгыруу аракети көпчүлүк учурда социалдык тармактар аркылуу ишке ашууда. Тартип сакчыларынын айтымында эгер Сириядагы согуштук аракеттерге катышкандыгы аныкталса, кылмыш жаза кодексинин тиешелүү беренесине ылайык жоопко тартылат. Авазбек Айтиев, Жылдызбек Болотбеков, Коомдук 1-канал, Ош облусу.